Ош облусунун Кара Кулжа районуна караштуу Тельман айылынын тургуну Сапаргүлдү бүгүнкү кирип келген туулган күнү менен куттуктайбыз. Бербеди деп таарынба баалуу белек, белегим жакшы сөз, жакшы тилек. Куттуктоомду кабыл ал сүйкүм күлүп, бул да болсо жашоодо абдан керек. Кут болсун өздүк майрамың, эч убакта бузулбасын маанайың. Аллах колдоп, пайгамбар бата берип, көп жашап, бактылуу бол ылайым. Ден соолукта аман болуп жашап өткүн, оорудан да, кайгыдан да, кападан да алыс болгон. Сага ден соолуктун гүлүн, узун өмүрдүн түрүн, түгөнбөс бакыт сырын, түбөлүк ачык ырын, деңиздей тереңдикти, асмандай кенендикти, нөшөрдөй бакыт талайды, ак таңдай ачык маанайды, жылдыздай бийиктикти, иштериңе ийгиликти, өмүрдүн узунун, сүйүүнүн тунугун, мезгилдин жыязын, кайгынын азын, гүлдүн кызылын, турмуштун кызыгын каалайбыз деп абысының Махабат жана Самара куттукташат. Туулган күнүң менен!